Мэриянын астына келип туруп, бирөө салып алсын бирдеме. Бирөөңөр басып келбейсиң. Салып бүткөндөн кийин ана мен алга десем, бирөөңөр да кайра ала албайсың аны. Бул сот менен чечет. А салып атканда бул незаконно салынып атканы акасы боло берет турбайбы? Мен түшүнүгүм ушундай болуп атат да биякта. Бир эле кафенин кайкына чыгып атат. Мындай кафеден канча кафе бар бизде? Значит, получается, баары эле незаконно отурган турган. Мне кажется, даже бирде документи жок кафелер бар болуш керек биякта. Эчтекеси жок. Мен таң калбайм даже, если ошонун суусу, свети даже уурдалып жасалып коюп койгон бекер. Бир тыйын эч жакка төлөбөгөн кафелер бар. Азыр мен дагы айтып атам, көзөмөлдө бирөкчү, эгер дагы подключение кылсаң, знак, дагы телефон чалуулар же сүйлөшүүлөр же акча болгон. А именно ошол эле жанагы 100-чү токтомдун 6-чы пунктта турат. Архитектордон суроо талабы менен гана алынат текст заключениеде да. Архитектор айтат, эчтеке берген жокмун дейт. Архитектор ушуну практикада айтып атат. Кече ушуну сунуштарды И чё сейчас теперь? Замкнутый круг. Сен эчтеке кылбайсың, бул эчтеке кылбайт. Ана ким эмне кылат анда? Анда эмне жүрөсүңөр биякта анда? И чё, сот 1 жыл, 2 жыл болуп чөйрүп кете берсе, ошентип жүрө береби? Тиги иштей береби ошентип эле? Незаконно. Кеп кафенин баарын жабыш эмес. Баары мыйзамдашып иштесин. Но салыкты вот салык инспекция менен, байке менен давайте изучайте. Это копейки то, что они платят. Мындай болбош керек.